Кайра эле түз эфирге чыкканга аргасыз болдум, анткени прямой эфирди өчүрүшүм менен эле Бурхановдун укасынын аялы, Нурландын аялы, Нурлан Бурханов ачыл деп коет. Анын аялы менин WhatsApp номериме чалып, жездең айтты: «Сураныч, кийлигишпей эле кой», — деп айтып атат. «Кыздарыңды ойло, кыздарын ойлосун, айтып кой», — дептир. Если мына өзүңүздөр, кыргыз элим, угуп атасыздар, менин кыздарыма же өзүмө бирдемке болсо, ошо Бурхановдор жооп берет. Ал менин номериме чалып, уже ушинтип айтып атат: «Кыздарыңды ойло», — деп. Эмнеге кыздарым? Причем бул жерде менин кыздарым? Причем бул жерде менин бир туугандарым? Эмнеге аралаштырасыңар аны? Азыр эле мен эскертип айттым. Прямой эфирде дагы отурган ошол Нурлан Бурхановдун аялы Ахматова Наргиза Төрөхановна, эмнеге чалып айтып атасыз мага андай сөздү? Айтыңызчы, менин кыздарымда эмне күнөө? Тийбегиле аларга, мени менен сүйлөшкүлө, мени менен. Азыр эле мен прямой эфирде эскертип айткам, өчүрүшүм менен уже чалып атат мага: «Батма, кыздарыңды ойло», — деп. Ойлобосо эмне, өлтүрүп кетесиңерби аларды? Эмне кыласыңар? Колуңардан ошол келет да, жаш балдарга кол көтөрүш, аялдарга кол көтөрүш. Мен жалган айтсам, мына келип телефонду текшерсин. Азыр чужой номер чалды, Мегаком, билбейм, ошол Нурлан чалды, ачыл чалып атабы. Кыргыз эли, мына көрүп коюңуздар, эч канча өтпөй, 5 мүнөт дагы өткөн жок, өтпөй эле ватсабыма чалды. Чалып, уже кыздарым жөнүндө эскертип атат. Мен эскертүүңөрдөн коркпоймун. 0556 09 92 99 деген номер чалып атат. Мен эфир бүткөндөн кийин дагы байланыша берем, ким экен бул. Мени, кыздарымды, бир туугандарымды ортого коюп коркута албайсыңар. Алардын бир тал чачы түшсө, жооп бересиңер. Менин чачымды жулуп алды уже Алихан. Макул, кайра чач чыгат, бирок менин кыздарым чачы түшпөсүн. Чачы түшө турган болсо, мен силер менен башкача сүйлөшөмүн. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, азыр эле мен эскертүү иретинде айтканмын. Арадан секунд өтө элек уже мага чалып атат: «Кыздарыңды ойло», — деп. Причем бул жерде менин кыздарым? Бул жерде эмне күнөөсү бар алардын? Алар мен даже больницада жатканын билбейт. Мен съемкага кеттим деп койгом аларга. Мен больницада жатканымды билбейт алар, эки кызым билбейт. Жатын эми. Болду. Эмнеге менин кыздарымды коркутуп атат? Эмнеге мага чалып антип айтып атат? Колуңуздан. Бурхановдун иниси, Арзыбек Бурхановдун иниси, Ачыл Бурхановдун аялы Ахматова Наргиза, антип эмне ойду айттыңыз мага, айтыңызчы? Кыздарымдын бир жери кырыла турган болсо, Бурхановдор жооп берет. Анда жокту булгайт. Памперс кийгизбесеңиз. Баары жок болгон. Азыр мен жана чужой номерге чалам, кайра эфирге байланышам, ким экенин сиздерге айтам.